Алакшта балалар сабактан бас тартып шеруге чыкты. Олар каруу менен байланыштуу зорлук-зомбулукка нааразылык билдирип жатыр. Элдин бүкүл аумагында басталган акцияга окуучулар аракетти талап этеди деп аталатын уюм бастамашы болгон. Күн сайын ошол уюмдун сайтында америкалыктардын окка ушуп мирт болгону, жүздөгөн тургундун жараланганы тууралуу хабарлар тарап жатат. Наурыздын соңунда Нэшвилл каласындагы мектепте болгон каруулуу шабуулдан 3 окуучу менен 3 кызматкер мирт болгон эле. Полиция жедел аракет этип каскөйдү өлтүрдү. Ошо мектептин бир кездеги түлөгү 28 жаштагы тургундун неликтен мындай аракетке барганы түсүнүксүз. Жыл башынан бери Курама Штаттардагы мектептердин аумагында 90 ирет оокуу окуясы тиркелген, ал өткөн жылы мындай фактылар 300'ден асып кеткен.